Көрүп атпайбы, бирок. Калай экенсизби? Ооба. Жакшы болдуңузбу? Жакшы, кудайга шүгүр, рахмат. Жакшы эле. Ооба. Кандай? Мени Өзбекстанга алдоо жолу менен, даже паспортуму ушул жерден алып кетип атканда дагы паспортума да акча беришип, алып түшүп, алдоо жолу менен алып түшүп кеткенин өзүм сезбей калдым, өзүм билбей калдым. Ооба, иштешебиз, бирге иштешебиз деп туруп алып түшүп, аяка баргандан кийин бир жумадан кийин үй камагына алышты. Өзбекстандан мени алып чыгып келген, мага түздөн түз жардамыңыздар тийген Камчыбек Кыдыршаевич, сизге, УКМКнын балдарына чоң ыраазычылык билдирем. Чалып туруп, ушул 50 000 доллар акча таап келсин, 50 000 доллар келет, биздин алдыбызга анан чыгасың, ого чейин чаап салабыз, бул кылабыз, бул кылабыз дегенден мен келинчегиме, туугандарыма, сиздерге кайрылып, ошол туугандарым кайрылгандыгына байланыштуу сиздердин чоң жардамыңыздар тийди. Сени көрө турган күн бар экен, укм. Кудай бар экен го менен, кудай шүкүр, аман эсен чыгып калгандыр, шүгүр. Ушул жерде иштеген балдардын да өмүрү узун болсун. Камчыбек Ташиевке да рахмат, ушундай балдарды тарбиялап, ушундай балдар бизге жардам берип, үкөм аман эсен алып чыгып бергенине рахмат. Мындан ары ишиңиздерге ийгилик, өмүрүңөр узун болсун, балдар. Жакшылыкта гана. Мына канча деген ата эне ыйлап жүрөт. Мен үкөм мына 5 айдан бери эми өзүбүз көрдүк, мына жолуктук. Рахмат, жигиттер, силерге чоң рахмат. Мен үкөм рахмат, ишиңерге ийгилик, балдар.